Японияда сакура деген бир бадал дарагы бар. Ошол гүлдөйт. Ашып кетсе 10 күн гүлдөйт. Дүйнөнүн бардыгы барып, гостиницанын бардыгын ээлеп, сакура гүлдөгөндү көрүп, ошо менен селфи кылып, анан уф деп жүрөгүн толтуруп, кайра кетип калат. Ошо келип бир жума жүргөнгө ар бир адам жок дегенде 3000 доллар таштап кетет. Ошол сакура өрүк гүлүндөй эмес. Биздин өрүк гүлдөйт го, Баткендин өрүгү керемет болот, аппак болот. Анан бул өрүк пышат дагы. Азыр Баткенде только Айгүл тобун айта беребиз, Айгүл, Айгүл деп эле. Айгүлдөн миң эсе жакшы бизде өрүк гүлдөгөн учур бар. Ошо ушуну биз туризмге киргизишибиз керек. Өрүк гүлдөгөндө адамдар ааламдын бардыгынан Баткенге келип, өрүк гүлдөшкө 5 күн калганда келип, гостиницага жатып, өрүк гүлдөп атат, ачылып атат, ачылайын деди, мынча болду, мынча болду, толук ачылды, ура деп күтүп, анан бир жумада кайф кылып, өрүктү көрүп, ага чейин Баткендин ашын жеп, жанагы.